Так, бүгінгі темамыз бұйырса охлаждение системасы бойынша. Охлаждение системасы қандай іштейді, қандай қызмет атқарады машинада негізілі. Қантип текшеребиз ошолор боюнча полный эместерге түшүндүрүп айтып бербейин. Негизиле охлаждение системасына нелер кирет? Система охлаждениясына эмнелер кирет? Эмнелерди текшериш керек? Кандай детальдарды буга тиешелүү система охлаждениягачы? Биринчи ошолорду көрүшүбүз керек да. Эң эле кезекте мынакей сиздерде система охлажденияда билесиздер, антифриз менен айланат, мотор антифриз менен муздайт. Ошол эле антифриз кайсында? Бул радиатор. Көрдүңүздөр, бул жерде мына кондиционердин радиатору. Ушуну адаштырбаңыздар. Антифриздин радиатору отдельно, охлажденияныкы. Мо кондиционердин радиатору отдельно. Кээ бирлердики бул машина кичинекей, объем кичинекей үчүн экөөнү бир катар эле тизип койгон да. Эгерде объем чоң машиналар охлаждениянын эмеси радиатор алдында турат, мо кондиционердики болсо арт жагында турат да, бул жактачы бампер тарапта турат. Ошону эле сразу эле көрүп аласыздар. Биринчи эле охлаждение кандай айланат? Теоретически көрсөткөндөй эле биринчи малый охлаждение мотордун ичинде биринчи малый круг айланат. Анан суу кызган мезгилде, термостат ачкан мезгилде ал уже чоң кругда айланат. Бизде мынакей термостат азыр бунуку. Так, бул жерде экен да. Так, термостат бул жерде экен. Термостатты көрдүңүздөр да, кандай иштейт? Термостат өзүнүн температурасына келгенде ичиндеги клапан, магниттик клапан ачат. Примерно азыр термостаттын өзү деле летний, зимний болуп бөлүнөт. Эки бөлүнөт да. Зимний кечирээк ачат. Суу кызган мезгилде ачат да. Летний эртерээк ачат. Эртерээк ачканда биринчи мына караңыздар. Малый кругда мо радиатордун ичинде эме жүрбөйт, процесс жүрбөйт. Бул мотордун ичинде эле жүрөт. Анткени дегенде бул термостат ачпайт дагы. Радиатордон бул чыккан суу бул жака кирбей калат да, термостат ачпаган үчүнчү. Мотордун ичинде эле малый круг айланып турат. Биринчи кезектечи. Анан качан термостат ачканда уже суу бияктан өтөт. Суу муздайт, бул жактанчы вентилятор мененчи. Анан мындай кирет суу. Суу кирип, анан уже ал чоң круг башталат. Машинадачы. Ал качан суу уже кызып кеткенде. Ошол себеп эгерде термостат ачпай атканын же негизи эле мо термостат то есть мындай чоң круг айланып атабы, ошону билиш үчүн биринчи эле бул жакта мына термостат бул жакта турду да. Мисалы бул жактан ысык суу кирет, суу муздап, уже бул астынан муздап өтөт. Сиздер астынан эле кармап көрөсүздөр, үстүн кармап көрөсүздөр, астын кармап көрөсүздөр. Мындай патрубканычы. Эгерде термостат ачпаса, мына астыңкы патрубкада бизде давление күчөйүп кетет. Каттык болуп калат. Же суу мына ысыбай тура берет да. Алдындачы. Көрдүңүздөр, мо бул жакта. Ошол мезгилде уже термостат ачпай атат деген уже бир признак да. Суу температурасы ошончолук жетти, 100дөн ашып кетти да. Уже термостат ачпай атабы, уже термостатта проблема бар да. Аны мындай эле кармап көрөсүздөр. Уже үстү жагы ысык, асты жагы муздак эле турабы, нарагына суу кетпей атабы. Неге дегенде бул вентилятор аварийный режимде деле кээде иштеп калышы мүмкүн да. Асты суу муздатып, астын муздак сууну түшүрө берет да. Бирок эгерде ал жактан термостат ачпай, уже давление күчөйүп кетет алдындачы. Же вообще эле ысык өтпөй калат нарагыначы. Ошондо эле сразу билип алсаңар болот. Эми эле негизи мына караңыздар. Негизи эле машина клиент келди да. Клиент келип, короче, менин суум кызып атат деп келет да. Клиент билбейт то, что мисалы кээ бир клиенттер бар, алар байкабайт, вентиляторум иштеп атабы, сууну муздатып атабы. Ошону байкабай эле бизге электриктерге келет да. Анан айтат да, вентиляторум иштебей атат, же негизи эле суум кызып кетти деп келиши мүмкүн. Анан силер биринчи эле кезекте келип капотуңузду ачыңыз деп көрүшүңүздөр керек. Бул жакта биринчи эле мына караңыздар. Сууну мына вентилятор муздатат биздечи. Эгерде вентилятор иштебесе, суу кызып кетет, кайнап кетет да. Биринчи эле кезекте мында көрүңүздөр. Клиенттен сурагыла, вентилятордун иштеп атканын байкап атасыздарбы депчи. Анан жок десе, карап көрүңүздөр. Суу кызып атат, бирок вентилятор иштебей атат. Анда биринчи эле кезекте вентилятордун проблемасын чечиш керек. Вентилятор бул жака отдельно өзүнүн релеси болот, предохранитель болот. Вентилятордунчу. Бул жерде бизде мисалы карагыла, эки вентилятор турат, Бири эменики суунуку, охлаждайчы. Бирөө бул кондиционердики да.
негизи эле мисалы машинада көп машиналарда негизде экөө тең эле иштейт. Могу кондиционердики дагы и суунуку дагычы, суу кызган мезгилдечи. Анан кээ бир машиналар болот, то что мисалы охлаждающий жидкостьтун өзү эле вентилятор иштейт дагы, могу кондиционер иштебеши мүмкүн. Ошондой эмелер да болот да. Ал машиналарда уже силер мындай вентиляторуңар иштебей атат экен деген ой болбосун да. Түшүнүңүздөрбү? Силерге мындай угулуп атабы? Жакшы угулбай атабы? Мындайраак келип алыңыз да болсо. Алдыраак келип алыңыз. Мынакей көрүңүз аке, бул жерде мына суунун өзүнчө бир эмеси вентилятору, и бул жерде кондиционердин өзүнчө вентилятору турат да. Көрдүңүзбү? Качан мисалы суу кызганда машиналар бар, сразу экөө тең иштейт. Анан кээ бир машиналар бар, суунун гана вентилятор иштейт да. Өзүнүнкү элечи, кондиционер иштебеши мүмкүн. Бирок основном экөө тең иштейт. А когда кондиционер иштегенде бир эле вентилятор иштейт, мыначы өзүнүнкү эле. Эменики иштебейт. Суунуку иштебейт да. Эми караңыздар. Биринчи кезекте могу вентилятор иштеп атабы, питаниясын текшеребиз. Мынакей, бул жерде биздин монтаждык блок бар, ушунун ичинде предохранитель болот. И ушунун эле ичинде капот жакта. Бул релеси да болот да. Көрүп атасыздарбы? Аке, силер көрбөй атасыздар, Болот, бирок көрбөй атасыздар дейм да. Мына өзүнүн релеси и предохранитель болот да, монтаждык блокточу. Ушул жактан текшересиздер. Вентилятор бул жакта да турабы? Бунун релеси, предохранитель ичинде болбойт да, салон жактачы. Потому что кайсыл эме деталь, кайсыл жерде болсо, ошонун релеси, предохранители ошонун жанына жакын болот. Эч качан салондо же багажник тарапта болбойт да. Любой машинаныкы жакыныраак, ошол детальга жакыныраак жерде болот. Значит, ушунун релеси деле ушул же машиналар болот кээ бир. Ушуга жакын вентилятордун жанында да болуп калат. Анан основном блок предохранитель болот да. Предохранитель текшересиздер. Предохранитель целыйбы, целый эмеспи. Анан релесин көрөсүздөр. Релеге через замок питания келип атабы? Постоянный питание барбы? 30 дюйм контактачы. Анан бүт бардыгы жакшы болсо, бул жакта термодатчик деген болот. Термодатчиктен сигнал келип атабы, келбей атабы? Аны да байкаш керек да, релесинечи. Анан эгерде через переходник сиздер через реледен мындай мынакей бул жерде өзүнүн схемасы болуш керек негизичи. Бул машинада жок экен да. Мындай релелер болот өзүнчү. Сыртында экен да. Мынакей. Бул жерде на английском экен. Радиатор деп турат да бул жердечи. Мынакей фан депчи. Көрдүңүздөрбү? Мынакей фан деп турат. Уже бул эмеге радиатордукы да. Бул вентилятордун релеси. Түшүнүңүздөрбү? Мындай турганда бизде мынал экен да. Мынал үчөө радиаторго эмеге вентиляторго жооп берет экен. Бул жерде 4 контакттуу реле. Кадимкидей элечи. Ушул 4 контакттуу реледен сиздер бул жакта бул штекерлерин чыгарып, вентиляторду текшерем деп эле көргүздөр. Эгерде бул жактан штекери доступный эле болсо, сиздер прямой вентилятордун өзүн текшерип көрсөңөр болот. Анда дагы көрүңүздөр, обязательно через переходник текшерсеңер жакшы болот негизичи. Переходник дегенде кандай? Релени көрдүңүздөрбү? Реле монтаждардычы биринчи реле эме предохранитель коюп алат да. Көрдүңүздөрбү переходниктер менен? Ошондо переходник менен текшериш керек. Обязательночу. Потому что прямой берген мезгилде вентиляторуңуздардын ичин күйгүзүп алышыңыздар мүмкүн да. Бирок бул вентилятор оңчулук менен күйбөйт, потому что бул чоң сопротивление менен иштейт да. Ошол эле буну штекери сурубай деле сиздер бул жактан вентилятордун эмесин табып, суунун вентилятордун релесин табып туруп, ушул жактан через переходник предохранитель аркылуу питание берип, бул жакка питание эме иштеп атабы, вентилятор иштеп атабы, иштебей атабы билип алсаңар болот. Түшүнүңүздөрбү? 87 менен 30 контактты пилос алып туруп, перемычка алып текшерип көрсөңөр, бул вентилятор иштеш керек. Эгерде перемычка кылдыңыздар, бирок иштебей атат вентиляторчы, анда сразу эле бунун штекерин суруп көрөсүздөр, вентилятордун. Штекерин суруп көрүп туруп, штекерден питание келип атабы, келбей атабы? Перемычка алгандачы, реледен прямой бергенде келип атса, анда значит вот вентилятордун өзүндө проблема бар. Бирок бунун массасы дагы барбы жок, ошондо текшерип коюш керек. Бүт масса бар, питание келип атат, вентилятор иштебей аткан болсо,
значит вентилятордун өзүндө проблема бар да, ичиндечи. Бул деле как обычно, ичинде моторчиги болот. Өзүнүн шоткалары, якорь болот. Ошолор желип калышы мүмкүн убак сааты келгендичи. Ошол же окислять этип калышы мүмкүн контакттар. Значит болду. Проблема эмеде, вентиляторда да. Вентиляторду текшересиздер. Эгерде болбосо алмаштырасыздар. Болду. Ушундай эле. Анан мисалы кээ бир машиналар болушу мүмкүн. Вентиляторго тиешелүү дагы бир предохранитель салон жокто да болуп калат. Часто да, бирок көп машиналарда болбойт. Основном бул жакта эле болуп калат. Бирок болот ошондойчу. Ошон үчүн адашпаш үчүн схеманы карап көрүп коңуздар да. Салон жакта эч кандай эме жокпу? Предохранитель жокпу? Вентиляторго тиешелүүчү. Эгерде жок болгон болсо, болду. Ушул жакты текшересиздер. Бул жактан прямой берип, реле жагын текшерип көрөсүздөр, питаниясын. Болбосо анан вентиляторду алмаштырасыздар. Эми караңыздар. Бул вентилятор кандай иштейт? Команда кайсыл жактан алат? Эми ошол боюнча түшүндүрүп берейин, Мына караңыздар. Бул жерде вентиляторго тиешелүү биринчи эле бул жакта термодатчик деген болот, мынакей. Бул патрубка жакта болот. Патрубка менен суунун музда же үстүндө болот, же асты жагында да болуп калат да, кедечи. Основном бул радиатордун асты жагынан чыккан жагында болот. Мынакей көрдүңүздөрбү, бул жакта турат азырчы. Үстүндө турат. Көрүнүп атпайсыздарбы? Мына термодатчик. Ушул айтылат да, термодатчик деп. Ушул бизге компьютерге команда берет. Суу ысыган мезгилде бул 90 градустан ашкандан кийин уже компьютерге маалымат кетет. Бул жактанчы термодатчик иштейт. Бул деле как ичинде электромагнитный клапан болот. Суу ысыганда суу тартат дагы. Ичиндеги бир эки зым келет. Бирөөсүнө постоянно масса болот да. Суу ысыган мезгилде электро клапан тартат дагы, магнитный клапан тартып, бир массаны экинчи контактка өткөрүп берет. Мынакей көрдүңүздөрбү, бу жерде эки зым турат, Мынакей. Катып калып да. Шуну суукта ойлоп чыгарасыздар да. Катып калышы мүмкүн, же сынып калышы мүмкүн. Мынакей. Караңыздар. Бул жерде эки контакт турат, көрдүңүздөрбү? Монун бирөөсүндө постоянный масса болот. Ушул масса суу ысыгандан кийин экинчи контактка өткөрүп берет бу. Мына биринчи контакт, ушул экинчи контактка өткөрүп берет да. И ошол менен бул компьютерге информация барат. Компьютерге информация баргандан кийин компьютер бул релеге жөнөтөт. Бул жактачы биздин релеге, радиатордун, вентилятордун релесине жөнөтөт да, команда жөнөтөт. И вентилятор иштейт ошол себепчи. Эгерде бул термодатчигибиз иштебесе, анда вентиляторубуз ачпайт. Түшүнүңүздөрбү? Караңыздар, реледен через замок бар, постоянный плюс бар. Эгер реле жактан иштетсеңиздер, вентилятор иштеп атат да. Анда уже проблема бизде. Бул датчик жактан көрөсүздөр. Датчиктин өзүндө сопротивлениясын текшерип көрөсүздөр. Сопротивлениясы бирок мындай, мисалы кээде датчиктер болот, сопротивление көрсөтө берет, бирок ичинде электромагнитный клапан иштебей деле калышы мүмкүн да. Же электромагнитный клапан постоянный жабышып деле калышы мүмкүн. Түшүнүп атасыздарбы? Бул мисалы азыркы уже жаңы машиналар эмени термодатчикти уже чечкениңиздерде аварийный режим иштеп калат да. Түшүнүңүздөрбү? Эгерде мисалы мындайда проблема болуп калат да, бул постоянно кошулуп калышы мүмкүн, ичинде контактчы. Анан вентиляторуңуздар постоянно иштеп калышы мүмкүн. Анан караңыздар. Аны датчикти сурганыңыздарда тоже аварийный режимде иштеп калат да, машиначы. Түшүнбөй калышыңыздар мүмкүн. Чындап датчикпи же датчик эмеспи? Ушундай учурлар болот да. Ошол себеп карайсыздар, эгерде ошондой постоянно иштеп кала турган болсо, термодатчикти прозонка алып көрөсүздөр. Прозонка алганыңыздарда баягы чыйык этип чыгып калат, звукчу. Мультиметр менен текшергениңиздердечи. Прозонка алганды билесиздер, барыңыздар эле. Прозонка алсаңар, тыйтып экинчи масса экинчи жагына өтүп калган болот да. Ошондой болгон болсо болду. Уже значит, могу термодатчик постоянный замкнутый болуп калганда контактчы. Анан ошол мезгилде текшерсеңиздер, жөн эле сопротивление 10 көрсөтсө,
значит термодатчик мындай замкнутый болгон эмес да. Проблема башка жакта. Проблема может быть бизге термодатчикке келген бир масса үзүлүп деле калышы мүмкүн да бир жердечи. Түшүнүңүздөрбү? Эгерде термодатчик келген массаны көрбөсө, термодатчик өзү иштебесе, вентилятор аварийный режимде иштеп калат да. Барыңыздар түшүнүктүү эле болуп атабы? Эгерде термодатчикке келген масса бир жерде үзүлүп кала турган болсо, анда уже вентилятор аварийный режимде иштеп калат. Анткени компьютер көрөт датчиктичи. Значит, датчиктен эч кандай сигнал ала албай атабы? Машинаны аварийный режимде иштетип коет вентиляторунчу. Анткени суу кызып, моторуңуздар кармап калбаш керек да. Минута менен эле иштеп калат типа. Жок, постоянно иштеп калат. Постоянно иштеп калат да. Аварийный режимге түшүрүп коет да вентилятордучу. Эгерде датчикти көрбөсөчү. Анан эгерде датчик зым бүтүн, датчик өзү иштебесе, компьютер датчикти көрүп турат да. Датчик иштеп атканычы. Бирок самом деле датчик иштебей атат да. Ошол мезгилде вентиляторуңуздар ачпай коет, датчик иштебесечи. Анткени датчик иштеп экинчи контакт өткөрүп бериш керек да. Массанычы. Мына экинчи зымга өткөрүп бергенде анан компьютерге маалымат барат. Эгерде датчигиңиздер иштебей калса, компьютерге маалымат жетпейт дагы. Суу кызый берет, вентилятор ачпай тура берет да. Түшүнүп атасыздарбы? Анан ошондо сиздер сразу эле көрүшүңүздөр керек. Реле жакта бардыгы бүтүн. Постоянный плюс бар. Через замок плюс бар. Вентиляторда прозонка алып көрөсүздөр. Бүтүнбү, бүтүн эмеспи? Мында целый вентилятордон датчик эмесин штекерин чыгарып туруп, сиздер прозонка алганыңыздарда, ал прозонка болуш керек. Түшүнүп атасыздарбы? Целый болсун. Целый болуш керек, провод. Ошону текшердиңиздер. Целый бүтүн. Анда болду, уже проблема бизде датчиктен болот да. Уже бул жакта бүт бардыгы имелер бар, контакттар бар. Датчик текшерип көрөсүздөр. Датчиктин өзүнө масса барбы, жокпу? Бир контактындачы. Анда болду, уже датчикти замена кыласыздар да. Негизи ошол биринчи замена кылаарда, текшерерде ошол биринчи бизден контакттарын текшериш керек. Обязательночы. Вентилятор өзү иштеп атабы? Реле жагында контакттар барбы? Минус, плюс. Анан болду. Уже датчик заменалуу. Бул мындай эми карагыла. Азыр бул машинада термодатчик мотор жакта турган үчүн буну биз мындай масса берип текшере албайбыз да. Түшүнүп атасыздарбы? Эгерде бул датчик кээ бир машиналарда болот. Мисалы, степ вагондордо радиаторда турат да. Радиатордун астындачы. Биз ошолорду прямой масса термодатчик вентиляторда турат. Эгерде вентиляторда турган термодатчиктер болсо, аларды биз прямой масса берип текшере алабыз. Уже моторный частьта тургандарды уже почти канча 90% биз текшере албайбыз. Прямой масса берипчи. Анткени ал через комп өтөт да. Бунун өзүнүн тиешелүү бир сопротивлениясы бар да. Эге ошол текшербеш керек негизи эле. Текшербеш дагы керек. Прямой берип текшербеш керек. Болбойт да. Мотордо турганды болбойт. Эгерде бизде радиатор жакта турса, ага прямой масса берип текшере алабыз. Ал уже простой машиналарда ошондой эле болот да. Мына эски машиналардачы. Эгерде вентилятор радиатор жакта турса, ал масса прямой эле реле жакка барат да. Ошол себеп биз текшере алабыз. Буларда уже через комп өткөн үчүн биз текшере албайбыз аны. Ошонун разницасын көрүп алыңыздар. Анан эми караңыздар. Бул системаны көрдүңүздөр, түшүндүңүздөр. Бул жакта бизде мына кондиционер боюнча дагы сиздерге түшүндүрө элекпи? Өтө элексиздер, Андан мен сиздерге азыр охлаждающий жидкость боюнча эле өтүп берейин анда. Мындан караңыздар. Эми бул жакта бул мотордуку да. Радиаторчу. Бизге эми печканыкы да, то есть ички салонду ысыткандагы өзүнчө радиатор болот. Бул мындай патрубка менен кирип, мына салон жакка кирген. Караңыздар. Мына кирген жагы, бул чыккан жагы. Көрдүңүздөр, Ушул ички кичинекей бул мотордун радиаторуна салыштырмалуу кичинекей болот, ички печканыкычы. Ошол мисалы текшерип көрсөңүздөр болот, ушул жактан деле. Бул жактан ысык чыгып атабы, ысык кирип атабы? Бул жактан ысык чыгып атабы? Болду, значит, ичинде циркуляция болот. Мотор жактачы. Мынакей, бул жерде көрдүңүздөрбү? Мына клапан турат.
бул машинада азыр бул HRV машинасында сыртында экен да клапаныч. Багы ысыкты, муздакты регулировка алган. Мына клапанды жаап койсоңуздар, уже иш жагына уже эме кетпей калат, ысык суу кетпей калат. Уже иш жагына муздак кетип калат да. Мына көрдүңүздөр клапан? Көрүнүп атабы? Ушул регулировка да бу. Бизге механический да бунун регулировкасычы. Ушуну жаап койсоңуздар, иш жагына ысык суу кирбей калат. Анан уже ичинде печкаңыздар ысыбай калат да. Клапанды ачып туруп текшериш керек экен да. Циркуляция болуп атабы. Ошолорду регулировкаларын эмелерин, активаторларын көрүп коюш керек да. Кээ бирлердики электрический болот, кээ бирлердики механический болот да. Мисалы ошол печкам иштебей атат дегендерге ошол сиздер текшерип коюшуңуздар керек. Бул жактан ысык кирип, экинчи жагынан ысык чыгып атабы, чыкпай атабы. Клапан жаап койгон эмеспи? Ошолорду текшерип коюш керек. Анан ичиндеги көрүңүздөр, положенияларын текшерип көрүңүздөр. Активаторларынчы мындай положение өзгөртүп атабы, өзгөртпөй атабы. Ошол менен текшересиздер. Эгерде бул жагынан ысык кирип, бул жагынан ысык чыкпай аткан болсо, значит клапан жабык да. Анан ысык чыгып атат, бирок печка ысыбай атат да, ысыталбай атат ичинчи салонда. Анда значит бизде радиатор толуп калышы мүмкүн. Анткени толуп калганда, мына көрүңүздөр. Бул жактан көрүнө көрүнбөйбү? Майда-майда каналдар болот радиатордунчу. Ошол майда-майда радиемеден каналдарынан кичинекей кирлер толуп эме тыгылып отуруп толуп калат да. Ана мисалы 10 канал болсо, бизден 2 каналдан эле өтүп калышы мүмкүн. Же 3 каналдан эле өтүп калышы мүмкүн да. Ошол себеп бир жагына ысык урса, бир жагына ысык урбай калышы мүмкүн. Ошону толук мындай текшерип туруп, анан кийин айтаңыздар, же печканы жууш керек, же жуугандан да эч кандай результат болбосо, уже замена кылыш керек да. Түшүнүсүздөр да? Башта ушундай эле текшересиздер.